Саламатсыздарбы! Сиздер менен бирге мен, Астра Сабировамын. Мен бетиме кандай кремдерди коюп уход кылам, ошону айтып кетейин дедим. Мен сиздерге мага кандай таасир берип жатат, анан мага жактыбы, жакпадыбы, ошо отзыв таштап кетейин дегем кремдер боюнча. Бул өтө деле кымбат турбайт. Менин жашым 39да, буюрса, мына ноябрда 39га чыгам. Анан мен ушу Фаберлик компаниясында, көрдүңүздөрбү, бетимди сонун кылып койду, кыздар, бир да тырыш жок. Анан мен өзүмдүн жашыма өзүм мындай өзүм алып жүрүп бетимди уход кылган үчүн мен өзүмө мындай сүйүнүп кетем да. 39 жашка чыгып, бетим ушундай жакшынакай акыбалда сактап калганыма мен өзүм эртең менен 5 мүнөт, кечинде 5 мүнөт көңүл бурамын. Өтө деле неме эмес. Мен эртең менен туруп эле бетиме көңүл бурбасам, мен вообще эчтеке кыла албайм, кыздар. Эртең менен туруп эле мен 5 мүнөттө бетимди тазалайм. Тазалап туруп, мен азыр биринчи мына немесинен көрсөтүп кетейин. Биринчи ватный диск менен бетимди тазалаймын. Тазалап туруп, бул кислородное дыхание дегенде, Олокши деген мицеллярный лосьон, бетти тазалай турган, ушуну алып колдонуңуздар, вообще сонун экен да. Бетиңиздер баягы самын менен вообще жуубаңыздар, жууй турган да немелерин алып колдонсоңуздар болот. Мен муну Эксперттен алып колдоном. Бул жерде артикулу эгер жазылса, айтып кетейин. Мен артикул 1219 экен, кыздар. Ушуну мен биринчи жууйм, щетка менен жууйм. Анан дагы эме, щетка менен кээде жуубай калсам, мен жөн эле мына менен, баягы неме, спонж менен, ушу Фаберлик компаниясынан алып алгам, ошо менен жууп коем да. Спонжум каягында бар экен, кыздар? Эгер неме болбосо, мен көрсөтүп кетейин. Спонжум че-то таппай атам. Мына мицеллярный лосьон менен бетиңерди ватный диск менен тазалайсыңар. Анан биз вокруг глаз га коебуз. Мен видеолорумда тартып кеткенмин, Сабирова Астра деп подписка болуп алсаңыздар болот. 0266 экен, қыздар. Бул вокруг глаз, бул дневной крем 0264, қыздар, 0264 Олокчу. Вокруг глаз дан кийин дневной кремди коесуздар. Анан кийин кечинде опять муну менен жууп туруп, мына неме, очищающий неме менен очищение кылып туруп, анан 0265 ночной кремин коюп коесуздар. Ночной кремди аябай сонун, бетиңерди дышать этип, сонун кылып, керектүү витаминдерди берет. Айрыкча мен эмнени баамдайм: ночной кремди койгондон кийин бетим эртең менен тургандан кийин баягы жаш баланын бетиндей болуп, сонун болуп отдыхать этет да. Ушу Олокши сериясынан алып колдонуңуздар, набор кылып колдонуңуздар. Мен сиздерге сунуш кылып кетем.